Зекет кыскасы. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мына бизге ыраазычылык билдирейин деп, биз Бакай Ата районунун Ботерек айылында обсервацияда жатабыз, карантинде. Ушу Бакай Ата районунун акими ушул окуу жайдын директоруна ушу бизди бүгүнкү Кадыр түнүбүз менен, Кадыр түн майрамыңар менен деп, мынакей ушундай жылуу тамактарын алып келип, чоң рахмат. Анысына. Анысына чоң биздин ушул акимиятка, ушул окуу жайдын директоруна ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Урматтуу жердештер, сиздер социалдык тармактардан обсервациянын шарттарына байланыштуу туура эмес маалыматтарды тартып жибериптириңер. Ал нерселердин баары туура эмес. Мына бизде бүт обсервацияга ылайыктуу шарттарыбыздын баары толук, постелдердин баардыгы таза, өзүңөр көрүп атасыңар. Мынакей, болбосо коридор, ар бир комнатада экиден гана жаран жатат, бири бирине эч кандай контакт болушпайт. Буга чейин дагы обсервацияда жатышкан силерге чейин, мына алардан да эч кандай жалоба болгон эмес. Бул эми силер өзүңөр үчүн эле коопсуздук нерселер да, ошону туура түшүнүп койсоңор болмок. Мынакей, жада калса айтпадыңарбы, жылуу эмес экен деп. Азыр отопительный сезон бүткөнүнө байланыштуу баардык отоплениялар өчүрүлгөн. Ошол шартка карабай туруп, азыр дагы силерге неме коюлган, обогревательдер. Бул болсо санузел. Туалет жок дептириңер, туалет мынакей өзүңөр көрүп тургандагыдай, ошол жатакана, обсервациянын ичинде. Бул болсо душ, тазалануучу. Бияк болсо туалет, ажаткана. Мына өзүңөр көрүп тургандай, бүт шарттары менен.